мамлекеттик ипотекалык компанияга кезектеги насыяны карап атканда, бекитип атканда суроолорду бердим. Ошол суроолорума жакшы жоопторду бербей, анан кийин ушул негизинде дольщиктер чыга башташты. Бул мамлекеттик органдарда иштеп аткан кызматкерлерибиз. Мына кайрылууну жасашты. Ушул кайрылууда 33 киши кайрылды. Алардын артында чатында 200дөн ашык кишилер турат. Бардыгы тең мамлекеттик ипотекалык компаниясынын ишмердүүлүгүнө карата нааразычылык айтып атат. Кече күнү жетекчилиги менен жолугушту. Бирок натыйжасы жок. Эч кандай жыйынтыктары жок. Мына биякта 4 категориялар боюнча, социалдык, льготный боюнча, башка категориялар боюнча тизме турат. Расмий түрдө санариптик версияда турат. Бирок эмнегедир жакында эле мамлекеттик ипотека компаниясы өздөрүнүн каалагандай өзүнчө бөлөк жаңы тизмени түзүштү, приоритеттүү тизмени түзүштү. 550 кишини аныктап, бул кишилер өз убагында башка орундарда турган болчу. Мисалы, азыр ушул биринчи орунга чыккан аял буга чейин 2848 орунда турган. Ушундай сыяктуу мына далилдеп алар алып келишти. Эгер силер ушул маселени азыр кылдат карабасаңыздар, эртең бүрсү күнү укук коргоо органдары ушул маселе менен алек болот. Анан кийин биз комиссияны түзөбүз. Мындай болбош керек. Эмнегедир ачык акын түзүлгөн тизмелерди азыр башкача калып атат. Бүт баары алакаланган болуш керек, туурабы? Карап көрсөңүздөр. Көп каражаттарды биз бекиткенбиз. 300 миллион доллардай насыяларды алдык. Жарандарыбызга жардам беришибиз керек. Да, МИК боюнча эгерде чындыгында да кандайдыр коррупциялык элементтер болсо, анда жазаларын тартышат. Азыр карап көрөлү. Мен берсеңиз, биз карап көрөлү да.